Bizi taştı beni kalmayız. Tajikistan'dan kuralı kol salgısından olan 16 sentyabrda Баткен облысынын чек ара тилкелериндеги айыл тургундары үйлөрүн таштап качууга аргасыз болушту. Бүгүнкү күндө Бишкек шаарынын 4 району боюнча Баткенден келгендерди кабыл алуу пункттары иштеп жатат. Андан тышкары Таштөбө айылындагы медициналык академиянын кампусунда да Баткенден келген тургундар баш калкалап жатышат. 16 күнү саар эрте менен эми туруп балдарды мектепке жөнөтөйүк деп турган Уагызда саат 8'ден өтүп калган эди. Шундай капсыздан эле ок жагылды. Эптеп ушул октун арасынан чыгып кеттик. 4 тан эврем өзүм, 5 тан эврем бир айдады. Кийин Дархым айылына бардык. Дархым айылына Дархымдагы туугандар жакшы күтүп алды. Анан Дархым айылынан Комушка барган суперинтендер бизди Кызыл Кыяга алып келди. Кызыл Кыяда түнөп бир суперинтер адам элек аркадан анан бияка Бишкекке келдик. Жөө эле жүрдүбүз Тынч болуп үйүбүзгө барып, чын неберелерибиз менен тынч аман жашасак дейбиз. Ушуну менен 4-жү жолу катышыбыз. Баягындай бомбалар аркылуу эле намаз багында турганбыз намазга. Ошол багындатпай эле окуу бүтпөй эле башталып кетти. Качып жөнөдүк. Жакшы күйөөм бар экен, анан алып чыкты бизди балдар менен. Бомбалар атылып ушинтип эме болду. Булар коркуп ыйлашып, жакшы кылыш болмоду да. Бардыгы стресс болуп ушинтип ызылдап ыйлашып эле ушу баарыбызды тапкан болуп кийимибизди эле эмеге одеялдарга ороо-ороо алып эле балдарды көтөрүп алып күйөөмүн көз алып чыгып машинага салып ушинтип эмеге лелек жака чыгып кеттик да. Коркуп жашайбыз, чыгайык деп курчоодо калып кетебиз да. Ушу жарым сааттын ичинде чыгып кетишибиз керек да, 15 мүнөттүн арасында. Болсоң уже болду да, чалбай каласың. Лелектен бери эвакуация деген жок, биз өзүбүз эле эл катары чыгып кетели, кооптуу болуп калды бул жактагы деп лиш бир жака Баткен жака өтүп алыш керек болуп калды да. Өзүбүз эле семьябыз менен эле келгенбиз, анан өзүмдүн бир туугандарымдын аялдары, балдары бар эле, ошолорду алып бир чоң машинеде күйөөм алып чыгып кетти бир өзү. Буга чейинкиде дагы болуп аткан, бирок мынчалык катуу сокку болгон эмес да. Мурда биринчи башталганда бири бири менен ызылдашып, анан мушташтылар, анан таш менен атышып аттылар. Кийин бара-бара күчөп, мылтык менен атышып, анан автоматка өтүшүп, азыр эми бир жолу эле болбой калды да, Афганистан болуп калдык да. Бир нерсе тарс десе дагы көзүбүз алаңдап турат да, балдарыбыз дагы ошол, өзүбүз дагы түнү тынч уктай албайбыз. Буюмдарыбызды эми таярлап качкангачы жашай албай калдык да. Документтерибиз постоянно бир сумкабызда турат, удобный болуп алып кетиш үчүн ушундай илип жөнөйбүз да. Үчүнчү класска чейин мектебибиз. 8-чи класс жоюлуп кетти да, булар эки эле калды да, эки кыз калды. Бирден баштап, биринчи класстан баштап 7-чи класска чейин ошол жакта окуп жүрдүм, Таштымшук негизги мектебиде. Анан окуп жүрдүм. Ал жак жабылып калды, окуучу аз болгондугунан. Себеп ал жак жабылып калган үчүн мен Коңуш айылга барган туура келип калды. Коңуш айылга барганда мен тажик аралашым керек болот. Баягы тажиктердин үйүнүн алдынан өтүп, тажиктердин айылынан өтүшүм керек болот. Ошон үчүн мен өзүмдү меме болоюн деп дайыма алдыма ручка или таш алып алам. Мындай өзүмдү коргонуш үчүнчү мындай тийишип же сүйлөп жүгөрсө өзүмдү коргоюн депчи.
Мен сураганым Садыр Жапаровдан, мени бир жакшы лицей эле, бир мектептерге берсе жакшы болмок, мен деле балдарга окшоп жакшы окуум келет. Баягы уруш болсо, биз где-то жаным сатта качып чыгышыбыз керек, ошон үчүн даярдан албай калган малдар болот. Баткен жеринен келгендердин кем качын толуктоого жардам берип жүргөн жергиликтүү тургун коомчулукка кайрылып өттү. Аябай жардам көп келип атат. Ошентсе да азыркы маалда бизге палас, жер төшөк, мыла моюш аябай керек болуп атат. Дагы бизге жакшы аш постчу керек, себептен ысык тамак. Аябай биз сиздерден суранабыз, аш постчулар бар болсо, жана да медиктер, врачтар, дарылар аябай керек болуп атат. Аналгин, первая помощьтар да основном ошол. Бийликтерден суранат элек, урматтуу президентибиз Садыр Жапаровдон биздин айылыбыздын келечегини, анан балдарыбыздын келечегини чечип берип, биринчи бизге биринчи эле граница чечилиш керек болуп атат да. Граница эле чечилсе биздин көйгөйүбүздүн чечилгени эле ошол да. Ар ким өзүнүн тирчилигин кылып эле биз Кудайга шүгүр бар тапканыбызды жеп, бирөөгө муктаж эмеспиз, жашап атабыз ошол жерде. Кышка кышка кеткен. Тажик тажик. Тахыр.